Кыргызстанда мындай карасаң эле любой нерсенде мисалы ушул тамак ашты эле реклама кыла берет экен да. Ташкентский плов, анан самсы №1, нокат самса, ош самса, дагы эмне козу гриль, дагы эмне деп, даже вот форель депчи, мисалы ушул мындай сакал коюп, топу кийген мындай это да, соблюдающий мусульманин да. Ошондойлор деле ушу тамак аштар ушундай эле реклама кылып эле ушундан алгыла деп эмете берет экен да, ушундайчы. Анан менде ушундай бир сезим пайда болуп атат, бир түшүнүк пайда болуп атат. Биздин ушул эси дартыбыз эле, баалуулугубуз эле ушу тамак болуп калган окшойт депчи. Ушу тамак, эт, май, нан болсо эле ошо болду. Ушул дегендей эле бир нерсе болуп калыптыр да. Бир науканы реклама кылган бир эмен көргөн жокмун да, бир, я не знаю, вот мисалы бир ноутбук жасаган бир нерсеге чакырган, же болбосо электромобиль жасаганга чакырган, бир ушундай бир шыктандырган бир рекламаларды көргөн жокмун да мен. Только тамак аш ушул, только тамак аш да. Эми анан конок чакырсаң мындай, анан мынча алсаң мындай, анан бир кола кошуп берет, туда-суда деген эле бир нерсе экен да. Бул биздин акыбалыбыз аянычтуу экендигинен кабар берет да. Бизде өнүгүү жок. Бизде ушул тамак жеп эле ушинтип эле семирип эле, анан семирип кеттим, анан кийин кантип арыкташ керек деп эле ушинтип эле жүрөт экенбиз да. Арыкташ үчүн аз жеш керек да, ошол. Аз жеш керек. Таблетка туда-суда дебей эле аз же, сен семизсиңби, бир суткада бир эле жолу тамак же болот ошол сага. Значит, сен семиз болгон болсоң, демек сенин жумушуң жеңил болгон болушу мүмкүн. Кимдин жумушу жеңил болсо, мындай семирип аткан болсо, бир суткада бир эле жолу тамак жесе болот. Вот обедте нормально плотно же, болду. Кечинде жебей эле койсоң болот. Жөн эле чай ичип кой. Эч нерсеси жок элечи, кургак чай ич. Зато түнү менен нормально уктайсың. Ашказаның кыйналбайт. Мен да мына 2-3 күндөн бери ошентип аяк бияктарда жүрүп, ошентип көп жуп алып, 2-3 күндөн бери түнү менен нормально уктай албай кыйналып атам.